жынысына, жашына, улутуна, динине же ден соолугу абалына карабастан көрсөтүлөт. Баары мыйзам алдында бирдей тең укукка ээ. Эмпатия жана боорукерлик, түшүнүү менен айрылуу сезимталдыкты көрсөтүңүз. Сиздин колдооңуз өтө маанилүү. Кайдыгерликке же айыптоого жол бербеңиз. Боорукердик биздин негизги көрсөткүч мамилебиз. Кесипкөйлүк. Мыйзамдын алкагында калыс жана компетенттүү түрдө иш алып барыңыз. Сиздин милдет кызматтык вазифаларды натыйжалуу жана этикалык негизде аткаруу. Купуялуулукту сактоо. Адамдардын жеке маалыматы коргоодо болуш керек. Жарандын макулдугусуз жана мыйзамдуу негизсиз маалыматты ачыктоого болбойт. Коопсуздук жана коргоо. Негизги максат жабыркагандардын физикалык жана психологиялык коопсуздугун камсыз кылуу. Аларга мындан ары зыян келтирүүгө жол бербей коргоп туруу. Адилеттүүлүккө кадам таштоо. Адамдарды алардын укуктары жөнүндө кабардар кылыңыз. Юридикалык жардам алууга жана келтирилген зыянды калыбына келтирүүгө көмөктөшүңүз. Ар бир адам өз кызыкчылыктарын коргоо укугуна ээ. Медициналык жана психологиялык колдоо. Өз убагында зарыл болгон медициналык жардамга жана психологиялык колдоого жеткиликтүүлүктү камсыз кылыңыз. Өз тагдырын колго алуу, адамдардын тандоосун урматтаңыз жана алардын жашоосу жана жыргалчылыгы боюнча чечим кабыл алууга далалат кылбаңыз. Бул принциптер зомбулуктан жабыркагандарга, өзгөчө кырдаалдарда жабыр тарткандарга жана качкандарга жардам көрсөтүү учурунда ар бир кадамыбызда коштолушу керек. Толук кандуу колдоо көрсөтүү үчүн өкмөттүк эмес жана эл аралык уюмдар менен тыгыз кызматташуу маанилүү. Бул эрежелерди сактоо жана аткаруу биздин кесиптик жана адамдык парзыбыз. Бул коомдук ишениминин негизги шарты жана ар бир жардамга муктаж адам татыктуу жардам жана коргоо алышы үчүн кепилдик болуп саналат. Ошол эле учурда бул принциптерди бузуу жоопкерчиликке алып келиши мүмкүн. Келгиле, коомду коопсуз жана адилеттүү кылалы.